Караңыздар, могул экинчи шаг, промо шагтан акции на сумму, купонные карты, акции распродажи деп атат да. Мына, купонный карта дегенди ачканыбызда скидка 250 рублей на товары из каталога 15-й на купоны, полученные в 14-м каталоге дейт да. Ушуну итди бассак, мына, и дегендичи, е тамгасын, и бизге доступный товарлар бар. Бул жерде мага жети нерсе доступный экен да. Активировать этиштин кереги жок экен, болгону ушул экинчи шагта, промо шагта чыгат экен. Мына, булардын баары баягы 250 сом скидкасы менен чыгып атат. Мына, мисалы үчүн, сиденьясы 518 рубльга чыгып атат. Бул өзү 1000 сом чыгат, 1000 сомдон болчу эле мен билген баалардан. Мына, 296 сомго неме, ночной лосьондор 184 сомдон, 221ден. Вау, мыналар очищающий мусс, микродермабразия, баягы дак кетирүүчү каражаттар арзан болуп чыгып келиптир да. Мага ушулар да жакты. Вот ушуларды 250 сом скидкамды колдонуп алсам болот экен. Вот алуу үчүн эмне кылабыз? Бул жерде мага азыр жаккандардан эмне болду? Мына, мисалы, аха пилинг, химический пилингди, микродермабразияны алабыз. Булар комплект кетет да. Микродермабразия болду. Эми восстанавливающий крем алсак болот да. Үчөө уже комплект кетет. Булар глубокий очищение болду. Күнүмдүк уход кыла турган болсок, уже бул жерде очищающий мусс менен лосьон алып койсок, туура болот. Лосьонду мен былтыр алып колдонгонмун, как раз ушул маалдарда колдонгон экенмин. Төгүлүп калган да, жаман жаккан беттерим, прям клеткалары обновление болгону, дышать эткени сразу билинген болчу эле. Вот омолаживающий крем для лица дейт. Вот ушул дагы жакшы сериялардын бири. Мына, восстанавливающий ночная масканы алганмын. Муну жууштун кереги жок, коесуз бетиңизге, прям крем сыяктуу эле түндөсү коюп жата бересиз. Эртең менен бетиңизди кармасаңыз, эми жаш баланын немесиндей болуп калат, төтөнүндөй жумшак, бархатный болуп, прям кармап эле бергиңиз келет. Вот ушинтип, анан подтвердить этип коесуз. Сизге жаккан товарларды тандап, жакпаса, албай эле коесуз. Үч товар 589 сомго келди. Мына, заказыбызга ушинтип скидкасы менен, промо менен алынды деп кошулуп калды, көрдүңүзбү, көк болуп. Значит, бул промо менен келди. И далее деп оформлять эте бересиз.